10 миңдеген адамдарыбыз биздин репрессияланып, сүргүнгө айдалып, соттолуп, атылып, Өзбекстанда дагы ушул кадам менен кетти. Биз тилекке каршы бир аз кечигип баратабыз. Өзбекстандын президенти айтып атат. Бул басмачылар же каракчылар эмес, алар ошол убакта болгон өзбек элинин баатырлары болгон деп атат. Урматтуу депутаттар, мен эмне үчүн бул 10 томдук китепти сиздердин алдыңыздарга алып чыгып атам. Бул жерде 1920 жылдан 1953 жылга чейин саясий репрессиянын курмандыгы болгон 18 миң кыргызстандыктын тизмеси бар. Ушул 10 томдук китепти жазган ошол убактагы КГБнын полковниги, тарых илимдеринин доктору, азыр Атабейит улуттук мемориалдык комплекстин жетекчиси Болот Абдрахманов. Бул киши биз менен бул жерде отурат. Бирок эмне үчүн бул мыйзам долбоорун алып чыгып атабыз? Бул ошол убактагы 18 жылдан бери 53 жылга чейин репрессияга тартылгандардын бул балким жарымы болушу мүмкүн. Бизде ачылбай жаткан архивде дагы далай документтер калган. Ошол кыргыз интеллигенциясынын татаал тагдыры атылган, соттолгон, сүргүнгө айдалган биздин ата-бабаларыбыздын мындай бир трагедиянын кайталанганына дээрлик 100 жыл өтсө дагы, бирок биз кийинки урпактары, алардын көзү өтүп кетсе дагы, биз аларды тарыхтын актай барактарына жазып, аларды толук кандуу реабилитация кылышыбыз керек. Мына мен бул мыйзам долбоорун алып чыккандан кийин бир канча депутаттар менен сүйлөштүм. Көпчүлүгүңүздөр мага келдиңиздер. Менин чоң атамы дагы убагында басмачы деп атап, айылда башыбызды көтөрө албай калганбыз деп. Алар көпчүлүгү басмачы болгон эмес, каракчы, мыкаачы болгон эмес. Бирок ар кандай себептер менен 10 миңдеген адамдарыбыз биздин репрессияланып, сүргүнгө айдалып, соттолуп, атылып жок болуп кеткен. Ал көпчүлүгүнүн мүдөөсү ошол эле Жусуп Абдрахманов, Иманалы Айдарбеков, Абдыкадыр Орозбеков, Касым Тыныстанов, бүт алардын тагдырын окусаң, чындыгында ошо бир Кыргызстан деген өзүбүздүн бир мамлекетибиз болсо экен, өзүбүздүн туубуз, гимнибиз, биздин бир өзүбүзчө бир түтүн булатсак экен деген максат мүдөлөрү болгон. Алардын бардыгы мына атылып 37-жылы. 1991 жылы Атабейиттен алардын сөөгү табылып атат. 137 адамдын сөөгү. Ошол жерде алардын жазып кеткен эскерүү мурастары бар көпчүлүгүнүкү. Бул мыйзам долбоорун алып чыкканда биз бир канча окумуштуулар менен, илимпоздор менен, тарыхчылар менен сүйлөштүк. Урматтуу депутаттар, мен сиздердин убактыңыздарды көп албайын. Мына кошуна Казакстанда өтө көп миңдеген адамдарды атайын комиссия түзүлүп актоого берди. Өзбекстанда дагы ушул кадам менен кетти. Биз тилекке каршы бир аз кечигип баратабыз. Өзбекстандын президенти айтып атат. Бул басмачылар же каракчылар эмес, алар ошол убакта болгон өзбек элинин баатырлары болгон деп атат. Биз дагы мына азыр балким билбейбиз, азыр муну эч ким билбейт. Балким 10 миң, балким 20 миң канча адамыбызды дагы биз саясий репрессиянын курмандыктарын актаганга мезгил келди деп ойлойм. Дал ушул биздин урматтуу депутаттар, биз ушул ишке себепчи болушубуз керек деп ойлойм. Музду ордунан жылдырышыбыз керек. Атабейит улуттук мемориалдык комплекси мына жөн эле бир жетекчилер келгенде, сырттан коноктор келгенде алып барып бир гүл коюп койгон жерге айлантып алдык. Ал жерде биздин Кыргыздын накта саясий элитасы, интеллигенциясынын сөөгү жатат. Айтматов Чыңгыз Төрөкуловдун сөөгү жатат. Мына ошол жерге дагы көңүлдү буруп, биз азыр мына мыйзам долбоору эмне сунуштап атабыз? Комиссия түзүп, ар бир фракциядан бирден депутат, башкы прокуратурадан, Ички иштер министрлигинен, улуттук коопсуздук кызматынан, юстиция министрлигинен, улуттук илимдер академиясынан, мамлекеттик архивден, акыйкатчыдан, тарыхчылардан болуп комиссия түзүлүп, ошол комиссия улуттук биздин илимдер академиясынын астында түзүлүш керек. Биз азыр мына министрлер кабинетинде билесиздер, бир топ бизге жанагы сын пикири бар эле, анын бардыгын биз президенттик администрация министрлер кабинети менен кеңешип, акылдашып, иштеп, бир анын баарын өзгөрттүк. Мына башкы прокуратура Үмүткан Ургазиевна турат. Мурда биз комиссия гана актайт, печать басып берип актайт деген элек. Башкы прокуратура каршы чыккан. Жок, биз азыр башкы прокуратуранын сунушуна макул болуп, комиссия башкы прокуратурага берет, башкы прокуратура жогорку сотко берет, анан мына ошентип, жанагы сот менен соттолгондорду сот гана актайт деген чечимге келип, мындай бир компромисске, консенсуска келип отурабыз. Мен азыр сиздерге айтып коюшум керек, урматтуу депутаттар, бир канча коллегаларыбыз айрымдары каршы болгон учурлар бар. Албетте мыйзам долбоорунда мындай карама каршы пикирлер болуш керек.
Бирок 4-нчү статьяга биз так мону жазып атабыз. Кылмыш иштеринин материалдарында жоопко тартуунун негиздүүлүгүн ырастаган төмөндөгүдөй далилдери бар адамдар акталууга жатпайт. Ата мекенге чыккынчылык, шпиондук, диверсия, зыянкечтик, саботаж, террордуу актылар үчүн алар акталбайт. Ойлоп калбаңыздар, жанагындай бир массалык түрдө илгерки каракчылар жанагы Уркия Салиеваны колхозду уюштуруудагы аракеттери үчүн жанагындай мыкаачылык менен өлтүргөн сыяктуу адамдар дагы акталып кетиши мүмкүн деген силерде кооптонуп болбош үчүн мен айтып атам, адамзатка каршы кылмыш жасагандыгы, бейпил элди жазалагандыгы, киши өлтүргөндүгү, адамды кыйнагандыгы үчүн киши өлтүргөн, каракчылык кылган, талап тоногон жана башка зордук зомбулук көрсөткөн куралдуу башка топторду уюштургандыгы жана мындай кылмышты өз колу менен жасагандыгы, ошондой эле куугунтукка алууга байланыштуу сот акыйкаттыгына каршы кылмыш жасагандыгы үчүн соттолгон адамдар. Алар атүгүл өздөрү кийин куугунтукка алынса да акталууга тийиш эмес. Биз муну так жаздык. Кимде ким киши өлтүрсө, зордук зомбулук барса, каракчылык кылгандар, жанагындай ата мекенге чыккынчылык кылгандар, шпиондук, диверсия, террордук аракеттер барлар акталууга жатпайт. Урматтуу депутаттар, бул мыйзам долбоору бизде мына жанатан бери Исхак Абсаматович экөөбүз эртеден бери талашып атабыз. 1994-жылы кабыл алынган. Россиянын өзүндө саясий реабилитация боюнча мыйзам долбоору 20 жолу өзгөрдү. 20 жолу. Грузияда 5 жолу өзгөрдү. Россияда атайын саясий жанагы сталиндик репрессиянын курмандыктарын эскерүү иш-чаралары дайым өтөт. Грузияда өзгөрүп атат. Казакстан менен Өзбекстанда мындай көп мисал кылбай эле коеюн, мен жана айтып өттүм. Ошондуктан биз азыр комиссия түзүп, анын үстүнө билесиздер. Быйыл президенттин жарлыгы менен Кара Кыргыз автоном облусунун түзүлгөнүнүн 100 жылдыгын белгилеп атабыз. Анан ал жерде министрлер кабинети мына автоном облусунун түзүлгөнүнө 100 жылдык деп туруп, 100 жанагындай социалдык объектилерди ачабыз деп атат. Социалдык объектилерди ачкандагы маанилүү, бирок биз биринчи кезекте өзүбүздүн тарыхыбызды сөзсүз түрдө кеч болсо дагы реабилитация кылып, биздин ата бабалар алдындагы өзүбүздүн миссиябызды, милдетибизди аткарышыбыз керек деп ойлойм. Колдоо бересиздер деп ишенебиз, урматтуу депутаттар. Сын пикир суроолор болсо жооп беребиз. Рахмат. Рахмат, урматтуу кесиптештер. Сурооңуздар барбы? Исхак Абсаматович. Рахмат, урматтуу кесиптештер. Мындай жалындуу кесиптешибиз берген сунушту сөзсүз көңүлгө бурушубуз керек. Негизги максаты түшүнүктүү. Бирок бир нерсе айткым келет. 1994-жылдан акыркы эгемендүүлүк мезгилдеги мыйзам ушул акталууга толук мүмкүнчүлүк берилет. Андан мурда Сталин Иосиф Виссарионович өтүп кеткенден кийин, 20-чы съездден кийин Борбордук комитет, КПСС Борбордук комитетинин чечиминде миңдеген, 100 миң адамдар акталган болчу. Бул моюнуна алынган болчу. Биз бүгүн ачкан жокпуз аны. Ал коммунисттик партия өз убагында баа берип, тез баа берип туруп, ошого жоопкерчилик тартылган, адамдар атылган болчу. 1938-жылы ошол эле Ежовдор атылып кетпедиби? Эми кайра эле биз ушуну козгогонубуз кандай кажети бар? Мүмкүнчүлүк бар. Мыйзамсыз жоопко тартылган бар акталыш керек. Бирөө да калбаш керек. Ага эмне тоскоолдук болуп атат? Өкмөттүн өкүлү эмне тоскоолдук бар азыр ушу реабилитация кылганга? Кандай тоскоолдук бар? Айтып бергилечи мага. Кимге өкмөттүн атынан айтып бере алат? Аткаруу бийликтин атынан. Биз депутаттар пикирибизди айтабыз. Аткаруу бийликтин министр юстиция, же ген прокуратура эмне тоскоолдук бар? 38-жылы, 40-жылы репрессияга далып келген жаранды акташ үчүн. Айтып бергилечи мага. Эмне жол бербей атат сизге? Бул биринчиден закондун демилгечиси биз эмес, биз азыркы учурда бизге мындай реабилитация боюнча арыздар келип турат, карап турабыз. Ал арызды кароонун тартибинде биз ички иштер министрлигине, УКМКга атайын запросторду жиберебиз. Ушул адамга карата козголгон кылмыш боюнча ал реабилитация болгонбу, кылмышы кыскарганбы деген негиздер менен кайрылабыз. Бул биринчи вариант. Алардан справка алса, биз реабилитирован деп эле өзүбүз справка берип коебуз. Экинчиси, эгерде өкүмү болгон болсо, ошол өкүмдү, ошол ички иштер, эгер реабилитация болбогон иштер болсо, ал өкүм иштерди, кылмыш иштерди суратып алабыз дагы, өзүбүз көзөмөл иретинде окуп, негиз болсо, жогорку сотко сунуш жасабыз. Негиз жок болсо, негиз жок деп корутунду берип, арыз ээсине жооп беребиз. Демек тоскоолдук жок азыр, кайрылса маселе жок.
Бул жерде инициатор менен мурда биз баягы бир нече жолу Жок, мен кеңеште ошол сизден- жерде айтып атышат да, эмеге суроо берип жооп берип коеюн, эме баягы эмеге кирбей калган дейт. Атайын көп списокко кирбей калган, ошолорду аныктап чыгабыз деп атат да. Бул список силердикинен, архивиңерден да көп болуп чыгышы мүмкүн дейт. Силердин архивтерге кирбеген. Мындай кылалычы. Сиз юристсиз, мен деле юристмин, сиз практиксиз, мен теоретик, бирок практикада иштегем. Болуп калышы мүмкүн деген категория колдонбойт, а? Биз болуп аткан нерсени айтабыз. Паланча Ишматов, Ташмат кайрылса, ага мыйзамга дал келбейт деп баш тарттык реабилитация деген бир факт барбы жокпу? Биз андай фактылар бар. Эгерде негиз Барбы жок болуп сизде? реабилитация болбосо, биз алардан реабилитация кылганга жатпайт деген справкаларды беребиз. Вот. Негиздеп карап туруп жок дейсиң, туура? Эгер кылмыш оор болсо, башка кылмыш болсо. Анан бир нерсе, бул жерде мыйзам азыр комиссия жөнүндө кеп эмес, урматтуу кесиптештер. Кеп мыйзамга өзгөртүү, толуктоо киргизүү. Ал жерде мындай сөз бар да, орусчасы мендеки лица осужденные Уголовным кодексом до 61 года, несмотря на обоснованность обвинения. Бул деген кандай чечим болсо да карабайбыз деген сөз да. Актайбыз. Мен туура түшүндүмбү? Несмотря на обоснованность обвинения деген формулировканы. Үмүт айым түшүндүрүп бериңизчи. Туура бергилеп атасыз ооба. Вот туура. Эгерде Демек жок, эгерде карабайбыз. трактовка ушундай болуп Бул түшүндүрүлөт. априори ушул мыйзам менен ошол мезгилдеги прокурор, следствие кылган иштердин бир сөзү да чындык деп кабыл албаган деген сөз да. Ал кандай болбойт тарыхта. Келгиле, баарын актайбыз. Маселе жок. Аны башталган болчу. Улантып кетиш керек азыр. Бирок чын айтканда, мындай чындык үчүн айтыш үчүн анын туугандары деле калбай калды. Ошондон талап кыла турган киши жок болуп атат. Кеп ошондо маселе. Прокуратура, пожалуйста, өз ыктыяры кылса болот, бирок аларда деле кызыкчылык жок. Урматтуу төрага, мени сөзүн жазып коюңуз. Мен жарыш сөзгө деген бизде процедура бар, мен де кошумча пикир айтам да. Азыр уруп аткан бактым бүтүп калат экен да. Мен каршымын бул мыйзамга. Мен ойлойт бул ашыктык болуп атат. Рахмат. Исхак Саматович, эми Рахмат. Акбөкөн Дүкенич. Акбөкөн Таштанбеков, Сыгат округу. Менде мындай суроо, авторга да, ген прокуратурага. Мен чоң атамды ушундай репрессия кылып, малын алып кетти эле. Демек, бүгүн азыр бул мыйзам чыгып кетсе, эртең компенсацияга арызданса болот экен да, международный сотторго барып. Мен же болбосо башкаларда турабы, мыйзам кабыл алынып калса. Сиз биринчиден прокуратурага арыз менен жазышыңыз керек. Сиздин биз атаңыз боюнча ошондой маалымат бар. Не, теоретически. Да, теоретически туура. Алар менимче компенсация алышат, реабилитация болгондордун неберелери, балдары компенсация алат азыр мамлекеттен. Ошо компенсация алуу үчүн бизге кайрылышат. Биз жанагы Прибалтикадай, берки Украинадагыдай жол ачып койбойбузбу, тиги миңдеген арыздарга. Ушундай компенсация кылып бергиле, өлдү. Туура эмес, атылып кеткен, соттолуп кеткен деп компенсация кайрылганга жол ачып беребиз да, туурабы? То есть срок давности могул мыйзамды кабыл алгандан кийин болуп атат да. Акбөкөн Дүкенич, Үмүткан, туура көрсөңүз мен жооп берип коеюн. Азыр компенсация боюнча бул жаңы мыйзамда сөз жок. Анткени ал 94-жылкы мыйзамда деле бар азыр. Жок, ал иштеп атат. Бүгүнкү күндө деле Үмүткан Узун. Жок, мен Бүгүн иштеп атат ал аны компенсация. сураган жокмун. Срок давности бүгүн законду кабыл алсак ушундан башталат да. То есть бүгүн мыйзам менен биз актап атабыз да, туурабы? Туура. Актап атабыз. Демек, срок давности деп прокуратура айта албайт. Бүгүн биз мамлекет мойнуна алып атат. Туура эмес соттолуп кетти депчи ошо кишини. Туура эмес соттолгондон кийин ошону, значит, убагында конфискация болгон окаты. Значит, следствиеде, архивте документтер бар. Конфискация болду, үйүн алып койду, үйүн тартып алып койду деген маселелерде ошолорду мамлекет күчү жетеби ошончо үй, ошончо окатын бергенге? Жо, ал Акбөкөн Дүкенич, аны бул мыйзамга анын эмне тиешеси бар? Ал азыр деле 94-жылы жазылган мыйзамда деле бар да компенсация боюнча. Жок, менин атамдын окатын жарым колхозга алып койгондо аябай көптөгөн жерлер, например, мен билем 70 гектар жер, Милифан деген жерде алынып калганда, эми ал документте точно бар, мен билем архивте. Бар экен да. Демек мен ошол 70 гектарды кайра кайрып бергиле, потому что ошондо
жерин да оокатын да тартып алып койгон да, ошону айтып атам да негизи. Туура андай эми. Теоретически. Акбөкен Дүкенович, туура сиздики ошондой болгон болушу да мүмкүн, бирок өзүнүн ата бабасын, өзүнүн чоң атасын актайм деген адам ал акча сурап же үй сурап келбейт. Ал тарых алдында, тууган уругунун алдында, урпактарынын алдында мен атамы актап бергиле, мага ошол чечим бир барак жетиштүү дейт. Жок, эми Мына прокуратурага баргандын бардыгы ошентип барат. Сиз мени жакшы түшүнө албай жатасыз. Бүгүн биз ошол айтып атпайбы? Бүгүн акталат да, допустим, кече күнү ал кылмышкер болчу. Бүгүн мыйзамды кабыл алгандан кийин биз мамлекеттен биз актап атабыз ал кишиничи. То есть эми ошол делосунда ошол конфискованный оокаты болуп калышы мүмкүн, уюу болуп калышы мүмкүн, эми любой адам болушу мүмкүн да. То есть делода болушу мүмкүн да ошолордун баары. Анан экинчи ген прокуратурага вообще негизи арыздоо түшпөсө, биз вообще негизи силер ошол арызды кабыл аласыңарбы өзүңөрчү? Жок, арыз жазып келмейин. Биз ал арызды эмени карабайбыз. Биринчиден, экинчиден сиз айтып атпайсыз, жанагындай факт болгондо азыр бул мыйзам менен, азыр демилгечи менен атайын комиссия түзүлүп, алар өзүнчө изилдеп чыгышат. Ал бардык органдан болот. Эгер ошого актоого негиз болгон болсо, ал да чечим кабыл алат. Алар башкы прокуратурага сунуш берет. Башкы прокуратура биз ошол топтолгон кылмыш ишти окуп чыгып, анан корутунду чыгарабыз. Негиз бар же негиз жок деген. Анан жогорку сотко кайрылабыз, эгер соттун өкүмү болсо. Ошо жогорку сот гана акыркы чечимди коюп берет. Алар өкүмдү күчүндө калтырып коюш да мүмкүн, же актоо кылыш да мүмкүн. Жок, эми сот деген эми аерде тройка болчу да, 3 киши эле жөн эле ак салсын деп эле чечим чыгарып коюшкан маалдар да болгон да. Негизи бүгүн мынауну кабыл алсак деле, получается, арыз түшмөйүн карай албайсыңар да, туурабы? То есть арыз түшүш керек да ошону. Демилгечи аппарат. Бир минут азыр отурсаңыз. Нурлан Асанбек. Аппарат демилгечи депутат Айдарбековдун микрофонун жандырыңыз, анан искен. Акбөкен Дүкенович, комиссиянын түзүлгөндөгү Болот Жумашевичтин демесин максаты- микрофон жандырып коюңуз. Абдрахманов Болот Жумашевичтин. дал ошол арыз түшпөгөн учурда дагы аларды биз актаганга мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Анткени көпчүлүгүнүн өзү көзөтүп кетмек турсун, анын баласы, небереси дагы жок болуп калган учурлар бар да. Андан бери талай заман өттү да. Ошону айтам да, башка мыйзамдар жол береби? Баягы биз уголовный кодекс, процессуальный кодекстин баарында эле арыз болуп атпайбы? Эң негизгисичи арыз болуп атат да. Анан кийин арызы жок. Арызы жок, ошо башкаларга да, комиссияга- башка мыйзамдаргадан да толуктоо киргизишибиз керек да. Архив боюнча да өзгөртүү киргизип атабыз, эгер зарыл болсо киргизебиз Акбөкен Дүкенович. Рахмат.